Салам, чырак! Сиздерден бул видеону көрүүдө куун коюп, көңүл буруңуздарды суранабыз. Дискордтон сиздерге Airtable аянтчасына катталуу үчүн Сайкал Дилдемурат шилтеме жиберет. Ошол шилтеме аркылуу кирсеңиз, «Сайкал invited you», «Сизди Сайкал чакырды» деген жазууну көрсөңүз, сиз баарын туура кылып жатасыз. Бул сизди катталуунун биринчи кадамы болгон терезеге алып келет. Бул жерде аккаунт ачуу үчүн өзүңүз атайын чырак үчүн ачкан электрондук почта дарегиңизди жазыңыз же болбосо эң эле оңой жолу видеодо көрсөтүлгөндөй Google менен катталуу баскычын басып, окуу үчүн ачылган почтаңызды тандайсыз. Колдонмо терезесинде Airtable сизден Google аккаунтуңузга байланууга уруксат сурайт. «Разрешить» дегенди басып, макулдугубузду беребиз. Андан кийин кайсы командадасыз, ким менен кызматташып жатасыз деген суроо жооп кадамдарын «Пропустить» дегенди чыкылдатып, аттап өткөрүп жибериңиз. «Начнем строить», «Кура баштайлы» деген баракчага келгенде «Перейдите к рабочей области», «Жумуш мейкиндигине өтүңүз» баскычын тандайсыз. Airtableга кош келдиңиз! Бул баракчанын жогорку бурчтун оң жагында өзүңүздүн аккаунт профилди сүрөттөгөн кызгылт сары тегеректеги адамдын сөлөкөтү бар баскычты чыкылдатып, электрондук почта дарек сиздики экендигине ынансаңыз болот. Болду, сиздин Airtable аккаунтуңуз даяр. Эми сиз чырактын Airtable жумуш мейкиндигине шилтемесин сабырдуулук менен күтө туруңуз. Airtableды кантип колдонуу тууралуу кененирээк маалыматтарды кийинки бөлүктөрдө чогуу үйрөнүүнү улантабыз. Жалпыңызга ийгилик каалайбыз.